2023-жылга карата электр станциялары ишканасынын станцияларынын негизги жабдууларынын эскирүү даражасы. Токтогул ГЭСинин эки гидроагрегаты 97%га эскирди. Ал эми номер төртүнчү гидроагрегат 2022-жылы жаңы коюлган. Трансформаторлор 2017, 2018-жылдары орнотулуп, эскилиги 2%ды түзөт. Кырыпсай ГЭСинин гидроагрегаттары 81%га, трансформаторлору 72%га эскирген. Таш Көмүр ГЭСинин гидроагрегаттары 73%га, трансформаторлору 51%га эскирди. Шамалды Сай ГЭСинин гидроагрегаттары 90-жылдары орнотулуп, эскилиги 47%га жетти. Ал эми 1992-жылкы трансформаторлор 41%га эскирди. Үч Коргон ГЭСинин гидроагрегаттары жана трансформаторлору 100%га эскирди. Бишкек жылуулук электр борборунун 9дан 24-гө чейин от казан агрегаттары 100%га эскирген. Үчүнчү жана төртүнчү блоктор 2017-жылы оңдолуп, 17%га эскирди. 5тен 10го чейинки турбиналар 100%га эскирди. Номер 11-турбина 2000-жылдары коюлуп, 81%га эскирген. Ош жылуулук электр борборунун үч от казаны 71%га, ал эми эки турбинасы 67%га эскирген. Жалпысынан трансформаторлор 93%, от казандар 90,52%, гидроагрегаттар 79%, турбиналык агрегаттар 78,54%га эскирди.